Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Өлкө президенттин мөөнөтүнөн мурда шайлоону өткөрүү датасы 2021 жылдын 10 январы жекшембиге белгиленген. Бул күнү референдум дагы өтөт. Бул саясий өнөктүккө 2 күнгө жетпеген гана убакыт калды. Кеч эмес программасынын жүрүшүндө шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиянын программалык техникалык камсыздоо жана маалыматтар коопсуздугу бөлүмүнүн башчысы Аскар Акимбаев менен шайлоо процессин техникалык жактан камсыз кылуу жана маалымат коопсуздугу туурасында кененирээк сүйлөшөбүз. Аскар, саламатсызбы? Студияга кош келиңиз. Шайлоого аз гана убакыт калды. Мына ушул күнү шайлоону өткөрүү боюнча бардык участкалык тилкелерде, бардык аймактардагы шайлоо өтүүчү тилкелерде техникалык жактан камсыздоо жана техникалык жактан ушул камсыз кылуу процесстери толук аяктап калды. Жалпы эле техникалык жактан даярдыктар кандай жүрдү? Саламатсыздарбы. Ошол келе жаткан 10 январда өтө турган Кыргыз Республикасынын президент мөөнөтүнөн мурда шайлоолорду жана референдум өткөрүүдөгү боюнча ар бир участкалык шайлоо комиссияга Кыргыз Республикасынын Борбордук шайлоо комиссия тарабынан бардык шайлоо жабдыктары таркатылган. Бул эки түр жабдыктар: автоматтык эсептөөчү үкөкчөлөр, бул жана урналарыбыз сканер менен. Андан сырткары жарандардын иденттештирүүнү өткөрүү жабдыктары, комплектилери кеткен. Санында айтып кетсек, 2474 участкалык шайлоо комиссия, анын 48-и Кыргыз Республикасынан сырткары жайгашкан. Жана биздин өкүлчүлүктөрдө, консульстволордочу ошол жактарга бардыгына жабдыктар таркатылып берилген. 4900дөн ашуун ошол автоматташтырылган үкөкчөлөр кетти. Ар бир участкалык шайлоо комиссияда 2ден турат. Бири ошол президенттик шайлоонун бюллетенин кабыл алат, экинчиси референдумдун бюллетенин кабыл алат. Эгер референдум бюллетенин алып туруп президенттик шайлоонун өткөрүлүп аткан үкөкчөгө өткөрө турган болсоңуздар, ал жерден маалымат чыгат, таанылбаган бюллетень деген маалымат берип, аны кайра артка чыгарып коет. Кайра ошол бюллетенди ошол өзүнүн урнасына салсаңыздар, аны кабыл ала берет. Айырмалоо үчүн урнанын үстү жак тарабында, сол жак үстү жак тарабында президенттик шайлоого, экинчи урнанын үстү жагын ошо сол жак тарабында ошо түсү менен да белгиленип, ошол референдум жазуулар бар. Андан сырткары бюллетендердин айырмасы бар. Президенттик шайлоодогу бюллетендердин түсү ак, анан узунураак. Референдумдуку көгүш түстө чыгарылган бюллетень. Ал жерде эки маселе, анан баарына каршы деген 3 эле пункт бар. Ошо менен айырмаланат. Андан сырткары ар бир участкалык шайлоо комиссияга биз 2474 сервердик комплект, 3698 клиенттик комплекттер кеткен. Ал комплекттердин негизги максаты ошол шайлоо күнү шайлоочулардын манжасындагы жанакы биометрикалык маалымат боюнча же бетиндеги түзүлүшү боюнча биометрикалык ошол иденттештирүүдөн өткөзүп, чек чыгарып берүү максаты алардыкы. Эки чек чыгарылып берет иденттештирүү өткөндөн кийин. Өтүп туруп, ал эки чекти кийинки участкалык шайлоо комиссиянын мүчөсүнө келип, кагаз тизмеге кол коюп, өзүнүн ошол паспорттук маалыматтарын толуктап кол коюп туруп, бир чекке ошол президенттин иденттештирүү чектин башында жазылып болот. Кайсыл шайлоого катышып атканы же референдумга, ошону карап туруп, тиги участкалык шайлоо комиссиянын мүчөсү дагы бюллетенди берет. Ошол шайлоочу бюллетенди алган соң, жанакы кабинкага барып туруп, ошол жерден өзүнүн каалаган позициясына тандоосун коюп туруп, белгилеп туруп келип, автоматташтырылган урнага бети менен ылдый жагына коюп туруп, бюллетенди өткөрөт. Бюллетенди башы менен дагы, аяк жагы менен өткөрсө дагы кабыл ала берет биздин урналар. Ошонун баардыгы, ошо жана сиз белгилеп кеткендей, бизде тестирлөө өткөрүлдү. Бул баардык жабдыктардын техникалык мындай үзгүлтүксүз иштеп берүүсү абалы боюнча. Ошолордун тесттин жыйынтыгында бизде баардыгы азыр иштейт. Ар бир участканы камсыз кылууда биз еще дагы резервдик жабдыктарды таркатканбыз. Иденттештирүү боюнча дагы, автоматташтырып эсептөө, бюллетенди эсептөө боюнча дагы бүт жабдыктар резерв менен региондорго кетти. Бүт баардык участоктарга жетти. Эртеге ошол жана шайлоо участкасынан сырткары шайлоого катыша турган шайлоочуларды ошол иденттештирүү системасына алып алышып, комплекти менен барып өткөрүп, анан кийин шайлоого катыштырышып, бюллетенди берип,
шайлоону өткөрүшөт. Андан соң 10 январь күнү автоматташтырылган урнаны уже немеге коюлду, участкалык шайлоо комиссияларга. Андан сырткары жанакыл иденттештирүү системасына коюшат, ага клиенттик комплекттерди улаштырышат. Себеби дегенде клиенттик комплекттердин коюусунун негизги себеби шайлоочулардын санынан караштырып 2,5 миңге чейинки баягы шайлоочулар бар да, ошол ар бир комплект ошол 650-700 кишиге шайлоочуга ылайыкталган. Ошондон эсептеп туруп анан жана клиенттик жабдыктар дагы кошулат сервердикке. Түшүнүктүү. Шайлоо процесси жүрүп жаткан маалда шайлоо күнү ошол техникалык кандайдыр бир мүчөлөштүк жарала турган болсо, ошону калыбына дароо заматта келтирүү үчүн бир топ иштейби ошол жерде? Туура белгилеп кеттиңиз. Ооба, Кыргыз Республикасынын Борлук шайлоо комиссия тарабынан ар бир участкалык шайлоо комиссиянын мүчөсүнүн эсебинен 2ден мүчөсү ошол иденттештирүү системасынын оператору болуп даярдалат, окуу өткөрүп, аларга жанакыл пособиелерден бери даярдап бергенбиз. Андан сырткары кечээ ошол немелер тестирование жүргүзүлгөндө мындай көрүштү, практикада кандай болот. Андан сырткары эки ошол участкалык шайлоо комиссиянын мүчөсүн биз ошол автоматташтырылган урналарга оператор кылып окутканбыз, даярдаганбыз. Көпчүлүгү уже бир нече цикл өткөрүштү ошол шайлоолорду. Андан сырткары жана техникалык жактан камсыздоо кылыш үчүн Борлук шайлоо комиссия тарабынан 600 ошол специалист даярдалган, адистер. Алар ошол эки түр жабдыкты тең техникалык жактан камсыздоо кылганга окутулуп, үйрөтүлүп, алардын көпчүлүгү уже жана белгилеп кеткендей 2-3 циклды өткөрүштү. Кээ бирлер башынан ошо 15 жылдан бери ошол циклде катышып келе жатышат. Андан сырткары белгилеп кетүүчү нерсе ошол мамлекеттик каттоо кызматынын жана ЦОНдо иштеген кызматкерлери дагы көмөк көрсөтүшөт. Алар дагы мисалы Бишкек шаарында ар бир участкалык шайлоо комиссияга бирден ошол келип жардам көрсөтүшөт техникалык жактан. Андан сырткары региондордо дагы ошондой кызматкерлер каралган. Ал жакта эми ар бир участкалык шайлоо комиссияга эмес, бирок бир 3-4 участкалык комиссияга биздин эле ошол жанакыл техникалык жактан камсыздоо адисине кошулуп, ошо жардамга алар дагы келишет. Бул жагы боюнча бизде ошол ар бир шайлоодо алдын окутууларды өткөрүп, баардыгын даярдап, тестирлөөргө катыштырып, алар уже баардык ошол пособиелерден бери колдоруна берип, журналдардан заметка кылып жазганына баардык нерсе менен камсыз кылынган. Алар уже даяр. Аскар мырза, эми маалыматтар коопсуздугу тууралуу кеп кыла турган болсок, ошол эле сервердеги түбүндөгү маалыматтардын коопсуздугуна канчалык кепилдик бар, ал кандай корголот? Биздеки ошол жанакыл кибер коопсуздук боюнча нормативдик актылардын негизинде биз дагы ошол 2016 жылы декабрь айында өзүбүздүн ошол маалымат коопсуздугу боюнча политикасы боюнча иш кагаздар кабыл алынган. Анын негизинде регламенттер, инструкциялар дагы бекитилген. Ошолордун негизинде бүт техникалык жактан камсыздоону биз ошол бизде башкармалык бар, ИКТ башкармалыгы ошону камсыз кылат. Биз дагы азыр кечээ жакында ошол төраганын приказы менен иш-чаралардын баары бекитилген. Ал иш-чаралар ошол мамлекеттик коопсуздук комитет менен чогуу иштелип чыгарылды, көп нерселер жасалды. Уже биз даярбыз ошол бүт иш-чаралар боюнча, техникалык камсыздоо боюнча, андан сырткары кибер коопсуздуктун камсыздоо боюнча баардыгын даярдадык. Азыр эми ошол ар бир кызматкердин кандай жумуштарды аткарыш керек, ошолор боюнча кайсыл жерлерде болуш керек деген боюнча да ошол приказ менен бекитилген өзүбүздүн иш-чараларыбыз жүрүп жатат. Андан сырткары физикалык жактан мындай камсыз кылуу, то есть получается жанакы сервердин айлана чөйрөсүнүн аяк биягын карап, ошолор боюнча дагы ошол мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматы менен биздин ошол өзүбүздүн коопсуздук кызматтары менен чогуу иштешкен иш-чаралар дагы каралып көрүлдү деп. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. 10 январь күнү өтө турчу мөөнөтүнөн мурдагы президенттик шайлоо жана референдумду жогорку уюшкандыкта өткөрүп алышыңыздарга тилектешпиз. Бар болуңуздар.
Урматтуу телекөрүүчү, Борбордук шайлоо комиссиясынын программалык техникалык камсыздоо жана маалыматтар коопсуздугу бөлүмүнүн башчысы Аскар Акимбаев менен шайлоо процессинин техникалык мүмкүнчүлүктөрү жана мүчүлүштүктөрдү алдын алуу маалыматтардын коопсуздугу туурасында кеп курдук. Саламатта калыңыздар.